Эмне ушулар көргөн коррупционерлерди урматтуу МВД сиздер көрбөй калдыңыздарбы? Эмне ушулар эле айтканда эмне бирөө коррупционер чыга калабы? Сиздер деле билесиздер, буну ачык эле түшүнүп турасыздар. Баткенге жардам деп атышат. Бул Баткенге бул НПОлор эле жардам берип калганыбыз, кайыш ушалап отурган жерибиз жок. НПОлор эле карап калган өкмөт биз кайыш ушалап отуруппу? Булар азыр ушундай тарызык кылып атат. Булар өздөрүнүн азында айтканда мына бейөкмөт уюмдар уже азыр өкмөттүн үстүнөн сүйлөй баштады. Бул уят деген уят да, бул мамлекет үчүн бул уят нерсе. Урматтуу өкмөттүн мүчөлөрү, сиздер да мына кичине карап өзүңүздөрдүн жообуңуздарды берсеңиздер болот. Могул жерде булардын сөздөрүн угуп, унчукпай отура бербестен. İştey vergile, силерге эч ким тийишкен жок. Эмне коркосуңар анда? Коркпойбуз десеңер анда мыйзам өтсүн анда. Эмне коркосуңар мыйзамдан? Бул мыйзамды окубай келип туруп, флешкалардын мээлерине салып алып келгендер бар экен. Массалык маалымат каражаттары жөнүндө силер эмнени айтып атасыңар? Бул жерде каерде массалык маалымат каражаттары боюнча жазылганды? Силер мындай маалыматты манипуляциялап атасыңар, учуудан пайдаланып. Мен сөзүм токтот, мен билем. Силер ачыңыра тийип атам, силер коркуп атасыңар, мыйзам өтүп кетет деп. Мыйзам өтөт. Мен элге да кайрыламын. Рахмат. Рахмат. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз жакын арада Казакстанга чыгып келүүнү ниет кылсаңыз, сизге тажрыйбалуу дасыккан айдоочу Байыл мырзаны сунуштайбыз. Биздин Альфард заманбап унаалар сиздердин кызматыңыздарда. Узак жолдо сиз үчүн ыңгайлуу жана кенен алдын ала документти кара тизмеден текшеребиз. Мөөнөт өтүп кеткен документтерге жардам беребиз. Без пересадкасыз өзүбүз түз алып кирип чыгабыз. Биздин дарек метро проспект Мира 39А. Толук маалымат +7 906 342 44 74. Урматтуу Надира Азимовна, сизге суроом жана өкмөт мүчөлөрүнө да биртке суроолорум бар эле ушул жерден. Надира Азимовна, азыр сиз бул жерде азыр аябай чоң бир маселеде, мындайча айтканда, жалгыз калган бир аккудайлы болуп атасыз. Анткени могул жерде бардыгы сизди талап атышат, болгон сөздөрдүн баарын айтып атышат. Эми мындайча айтканда мыйзамдын чийкилиги же чийки эместигинде эмес, кеп мыйзамдын кабыл алынып калса жана ал күчүнө кирип калса кандай аткарылышында жатат. Бул жакта көрүп жатабыз, анча-мынча калыстыктан да кетип калып атышат биздин жогору жактагы адамдар. Анткени элдин дагы үнүн жеткиребиз деп бул жак атайын адамдар келген. Биз бейөкмөт уюмдардан келген жокпуз. Биз элдин атынан келдик. Биздин дагы үнүбүздү угуп, калыс карап койсоңуздарды суранам. Жана Надира Азимовна, сизге ийгилик. Мындан ары ушул мыйзамдын толук кандуу иштешине чейинки кабыл алынышына чейин жеткиресиз деп мен ишенем. Жана буга чейин ушул негиздөөчүлөрдүн көпчүлүк, долбоордун негиздөөчүлөрүнүн көпчүлүгү ушул баш тартышыптыр. Бул деген сизге кандай удар болгонун мен түшүнүп турам. Жана урматтуу өкмөт мүчөлөрү, эгер менден кетсе кечирип коюңуздар, бирок биз мындан кийин МВДга эмес, 102ге эмес, жанагы балдардын укуктары бузулганда же мыйзам бузулганда, жана бейөкмөт уюмдардын 111 деген номерине чала алганда. Эми уялбайсыздарбы? Эми кандай бул? Биздин мамлекеттүүлүктү мындайча айтканда өкмөт мүчөлөрү сиздерди шылдыңдап отурушпай, булар бейөкмөт уюмдарчы азырчы. Анда балдардын укуктары бузулса, биз адам укуктары бузулса, биз бул жака акыйкатча кайрылбастан анда биз ушул бейөкмөт уюмдардын түзүп койгон бир платформаларына кайрылалы анда. Ушулардын бир уюмдарына кайрылалы анда. Бул кандай болуп калат? Бул биз Кыргызстан деген урматтуу бейөкмөт уюмдун мүчөлөрү жана бул жакта Бириккен Улуттар уюмунун атайын мүчөлөрү келишиптир. Бул Кыргызстан бир сиздерге окшош уюм эмес, же бул Кыргызстан бир организация эмес. Бул Кыргызстан мамлекет. Бул өзүнүн мыйзамдары бар, өзүнүн мындайча айтканда жазып койгон кодекстери бар, өзүнүн структуралары бар. Ушул маселени чече турган сиздер айтып атпайсыздарбы? Мисалы, өкмөттүн колу жетпеген жерлерге биздин колубуз жетип атат деп. Өкмөттүн колу жете турган айыл өкмөт бар, акимдер бар, мэрлер бар, губернаторлор бар. Эмне булар иштебей отурат деп атасыздарбы? Эмне ушулар көргөн коррупционерлерди урматтуу МВД сиздер көрбөй калдыңыздарбы? Эмне ушулар эле айтканда эмне бирөө коррупционер чыга калабы? Сиздер деле билесиздер, буну ачык эле түшүнүп турасыздар. Булар өздөрүнүн азында айтканда мына бейөкмөт уюмдар уже азыр өкмөттүн үстүнөн сүйлөй баштады. Бул уят деген уят да, бул мамлекет үчүн бул уят нерсе. Урматтуу өкмөттүн мүчөлөрү, сиздер да мындай кичине карап өзүңүздөрдүн жообуңуздарды берсеңиздер болот. Могул жерде булардын сөздөрүн угуп, унчукпай отура бербестен. Рахмат. Саламатсыздарбы? Мен аты жөнүм Илимбек, саясий блогер. Бул мыйзамды колдоочулар
колдоочулар тараптанмын. Ушундай жыйын уюштуруп бергениңиздерге терең ыраазычылык билдирем. Биз 6 жылдан бери мына Горький сейил багында булар менен тебишебиз, урушабыз, эме кылабыз. Менин демилгечиге депутаттарга Надира Назимовнага бир суроом бар. Мына жерде 50дөн 100 эсептик көрсөтүшкө чейин айып салууга же 5 жылга. Бул экиле пункт экен. Менин сунушум дагы бар. 3-чү пункту. Асан деген бейөкмөт уюм менен Үсөн деген бейөкмөт уюм биригип алып, баягындай кылса буга эч кандай жазбапсыздар. Ошого менин сунушумду алып койсоңуздар, 10 жылдан өмүр бою эркинден ажыратыла тургандай кылыпчы. 3-чү пункт жок экен мына уголовный кодекске. Надира Азимовна, ушундагы эске аласыздар деген ниеттемин. 3-чү ички иштер министрлигине дагы суроом. 2021 жылдан 2023 жылга чейин тынч акциялардын мыйзамдарын бузуп канча иш каралган, сотко жөнөтүлгөн. Усул эле суроомдагы сотко 2021 жылдан 2023 жылга чейин канча тынч акциядан, Горький сейил багынан, Россиянын посольствосунан, дагы башка мыйзам жерлерден канча тынч акция мыйзамы бузулуп, соттуу иштик өткөрүлгөн. Жана салык кызматына дагы суроом. 2018-2022 жылыга чейин мына жерде клоп $150,000 Сорос фондунан алгандар сизде маалымат барбы? Жана канча салык төлөгөн биздин мамлекетке булар? Баткенге жардам деп атышат. Бул Баткенге бул Енполор эле жардам берип, калганыбыз кайыш ушалап отурган жерибиз жок. Урматтуу президенттин администрациясынан бардыр, ушул боюнча дагы маалымат берип койсоңуздар. Биздин Кыргыз Республикасы, бейөкмөт уюмдардан башкасы, биздин Кыргыз Республикасы Баткенди оңдоп түзөөгө канча каражат бөлдү. Енполор эле карап калган не өкмөт биз не кайыш ушалап отуруппу? Булар азыр ушундай тарызык кылып атат. Жана мен бул жыйынга дагы нараазычылыгым бар. Булар алдын ала даярданган сценарий менен бүт нерсени чогултуп алган. Бул менин ой пикирим. Bir нерсени эске алсаңыздар, мен министр эмесмин, депутат эмесмин. Мен сиздерди мына алдыда отурган депутаттарды шайлаган жаранмын. Ал эми бул мыйзамды окубай келип туруп, флешкалардын мээлерине салып алып келгендер бар экен. Массалык маалымат каражаттары жөнүндө силер эмнени айтып атасыңар? Бул жерде каерде массалык маалымат каражаттары боюнча жазылганды? Силер мындай маалыматты манипуляциялап атасыңар, учуудан пайдаланып. Бизди Кыргыз Республикасынын эли көрүп атат азыр. Жана буга чейин урматтуу Надира Назимовна 30дан ашык депутаттар колдогон экен. Ошолор кимдер артка беришти жана кандай негиздер менен ушуга жөнүндө дагы мына элге отчет берип койсоңуз, айтып койсоңуз жакшы болот эле. Мына жерде эске окшойт 30га жакын депутаттардын колу бар экен. Ал эми бул жерде акыркы сиздин маалыматыңыз боюнча бир 20га эле жетпеген депутаттар экен да. Ол депутаттар эмнеге артка кайтып кетишти? Кандай бирөө бир нерсеге обещать этиштиби, же эмне кылды? Ошо боюнча маалымат болсо ачык ушул жерде Сиздин Жогорку кеңештин комитети тарабынан айткан сыныңызды кабыл албайбыз. Себеби биз ушул комитетти биринчи окуудан кийин биз ушундай кабыл алганбыз. Элди дагы угайлы. Бардыгын чакырайлы. Элдин ичинде аябай ызы чуу болуп аткан мыйзам болуп атат деп. Кабыл алып, мына бүгүнкү күнү биз сиздерди бардыгыңыздарды чакырып, бардыгыңыздарды киргизип, бардыгыңыздарга сөз берип атабыз. Ошон үчүн азыр комитетке айткан сыныңызды аркага кайтарып коюңуз. Мырза болсоңуз. Туура эмес болуп калат. Акыйкаттыктан кайтып кеттиңиз азыр ушул жерде. Мен жооп берейин. Жооп бериңиз. Рахмат. Илимбек мырза, бул мыйзам мамлекет үчүн керек, жеке адамга керек эмес. Бардык мамлекетте ички тартип болуш керек, көзөмөл болуш керек. Сырттан келеби, башка жактан келеби, ошондуктан бул мыйзам аба суудай керек деп мен кайра кайталап айтам. Мамлекеттин коопсуздугу үчүн, улуттук коопсуздугу үчүн, мамлекеттин бүтүндүгүнүн, эгемендүүлүгүн сактап калыш үчүн керек бул мыйзам. Бул мыйзамдын артында көп жоопкерчилик бар. Ошондуктан азыр бүгүнкү сунуш кылынган, талкууланып аткан бул долбоор биринчи окуудагы концепциясы каралып атат. Айтылган сөздөрдүн бардыгыны биз карайбыз да, кайталап айтам. Бул мыйзам артка кайтпайт эч убакта. Себеби бул мамлекеттин өзүнүн
кызыкчылыгын көздөгөн мыйзам болуп эсептелет. Экинчиден, бир нерсе менен бир нерсени аралаштырбашыбыз керек. Ошол 30 миңге жакын коммерциялык уюмдар уставынын негизинде каалагандай иштесин. Эч ким аларга тоскоолдук кылбайт. Эч ким бөгөт койгон жок. Тескерисинче иштегенге шарт түзүп беребиз. Качан өзүнүн уставынын негизинде иштесе, уставынан чыкпаса, башка мамлекеттин ички саясатында туура эмес пикирлерди жаратып, туура эмес аракеттерди жасабаса. Ошондуктан каттоодон өткөндүн бардыгын дагы кайталап айтам, алар чет өлкөлүк агент болуп эсептелбейт. Сиздердин өзүңүздөрчө эле бардыгын бирдей кабыл албаңыздар. 99,9% мен буну каттып айтам, 99,9% бейөкмөт уюмдарга бул мыйзам иштебейт. Ошол кайсы бир деңгээлде жекече кызыкчылыктарды алып, чет өлкөлүк кызыкчылыктардын иш жүзүн ашыруу үчүн мамлекеттин ичинде түрдүү көз караштарды калыптандырганга, улуттук баалуулуктарды тебелеп тепсегенге, мамлекеттин саясатына тескери көз караштарды сиңдиргенге аракет жасаган, биздин мамлекеттин ичиндеги салт санаага, анан кийин таптакыр кыргыздын каада салтына туура келбеген көрүнүштөрдү билиндирбестен сырттын батыштын идеологиясын сиңиргенге аракет жасагандарга карата көз карашты иретке келтирүүчү мыйзам. Миллиондогон, миллиарддаган долларларды алып келип алып туруп, жашыруун түрдө аракет жасагандарга багышталган мыйзам бул. Ошондуктан урматтуу, бул мыйзамды биз иштеп чыгабыз буюрса, комитеттин алкагында регламенттин негизинде кетип бартат. Мен дагы бир жолу, мына 3-чү жолу ушундай бир атмосфера түзүп, парламентти укугу уюштуруп берген комитетке мен ыраазычылык билгизем. Эми мен сиздерден жарандык коомдор аз сүйлөп калдык деп капа болбоңуздар. Али алдында себеби сунуштарды жазуу түрүндө бериңиздер. Ар кимдин жазуу түрүндө бере турган сунуштары четте калбайт. Сөзсүз түрдө биз реакция кылабыз. Керектүүсүн, жарактуусун мыйзамга киргизгенге аракет жасайбыз. Анан акырында айтарым, бул мыйзамдын негизги максаты эмне үчүн жанагы көзөмөлдү прокуратурага берип атабыз. Прокуратура бейөкмөт уюмдардын ичине кирбейт. Бейөкмөт уюмдар нотариус катары гана отуруп атат юстиция министрлиги бүгүнкү күндө. Андай болбош керек. Ошол нотариус катарына отурбастан алардын жасаган ишини көзөмөл салганга толук кандуу юстиция министрлигине биз мүмкүнчүлүктү түзүп берип атабыз. Ал мыйзам кабыл алынгандан кийин алар штатын ачабы, жобосун иштеп чыгабы, ал өкмөт менен биргелешип туруп жасайт. Ошондуктан өкмөт дагы концепциясын колдоп бизге мүмкүнчүлүк берип атат. Жана Гүл Ахматкулова эксперттен өткөн жок деп өзүнчө мүмкүнчүлүк түзбөй сүйлөп өзү чыгып кетти. Азыр укса жакшы болот эле. Бул мыйзам бүт. Так, сиздин сурооңуз боюнча 2023 жылдын 9 айында Бишкек шаары боюнча 224 акция болуп өткөн. Анын ичинен 26 саясий акция болгон. Анын ичинен 30 кишиге тынчтык митинг өткөрүү боюнча мыйзам бузуу боюнча административдик протокол толтурулган, бирок сотко бир да киши кеткен эмес. Биз өзүбүздүн күчүбүз менен штраф салынган. Урматтуу катышуучулар, тартиптүү маданиятты өтүп атат талаш тартыш бул жерде, бул жакшы нерсе. Бирок 2014-2015 жылдагы нерселер кайталанып атат. Ошол эле сөздөр бейөкмөт тарабынан. Мен эксперт тайпасынын башчысы катарында ошолор токтолуп кетейин. Урматтуу бейөкмөт уюмдардын төрагалары, төрайымдары, көбүнчө төрайымдар жана мүчөлөрү. Баарыңар бул жерде азыр каша кылып берипсиңер да. Өткөндө парламент угуда сүйлөйүн дедим, анан койдоп аяп койдум. Даже көз азиздер жетелеп кепсиңер. Мен агент болому деп. Кандай ошолор агент болсо, тынч жашайт элекпиз. Көз азиздер кулак укпагандарбыз. Андай эмес да. Бул мыйзам долбоору 2013 иштелип чыгып, 2 окуудан өтүп, 3-чү окууга келгенде бүт бейөкмөт уюмдар кабинеттерде аралашып баштады, депутаттар. Азыр ошол жүрүп атыптыр. Коркутуп, үркүтүп, алдап, салдап, керким мыйзам демилгечилер да артка кайтып кетиптир. Анан эл аралык уюмдар да кабинеттерди аралайт. Эм аралайт, көрөсүңөр. Элчиликтер аралайт. Ошондо бир мезгилде Американ элчилиги келип калды мага. Экөө. Мыйзамды артка чакыргыла дейт.
Айны үшін Сауд Аравияға айтпайсыңар дедім. Шундай эле мыйзамдары бар. Сауд Аравия бізге стратегический партнер дейді. Біз кимбиз анда силерге Кыргызстан? Жооп таппай калды. 2015 жылы Америка Кошмо Штаттарынын эл аралык комитети чакырган. Анчыда мен де демилгечи. Мага эч нерсе төлөбөй койду. Билет, гостиница нерсе. Анткени Америка урушат дейт. Сиз Америка каршы дейт. Мен Америка каршы эмесмин. Америка элине мен жактырам. Анчыда 20 миллион мусулман бар. Бирок Американ саясатчылары башка да. Ошондуктан аларга да айткам. 9 жолугуш болду Конгресс мен Сенатта. 9 жолугуштун 7-өсү ушул чет өлкөлүк өкүлдөр жөнүндө жана гей пропаганда каршы мыйзам боюнча 9 жолугуштан 7 жолугушу. Айттым андан кийин кечирип койгула. Силер килеген мамлекетсиңер Америка. Силерде өткөн кылымда бул мыйзам кабыл алынган. Кимден корктуңар силер? Килеген Россия силерден кийин алады бул мыйзам бар. Биз кичинекей Кыргызстан 12 000 аскерибиз бар. Чек арабыздан миссионер аралап кетет. Шпиондар аралап кетет. Жакшы ойлор менен мыйзамды келет. Жаман ойлор аралап кетип атпайбы? Мына бирдеке десең эле эми мусулман катары мага тийишип атпайбы? Муфтиятта МПО дейт. Ооба МПО, муфтиятта текшерсин, дин уюмдарды текшерсин. Ким ага каршы болуп атат? Мыйзамды бузса, уставны бузса текшерилсин. Ошо өкмөткө келгенде эле жок. Биз жана Индия окшоп, Уйга окшоп биз святой, бизге тийишпей эле дейсиңер. Силер салык бергениңер башка, соцфондго төлөгөндөр башка. Тем более ма акыркы жолу алтын чакырышты мыйзамга өзгөртүн киргизип алыпсыңар. Байкоочу кеңеш текшерет. Өкмөт уюмдун деп. Байкоочу кеңешке 3 адам кирет экен, өзүңөр деле кирет экен ал жакка. Мамлекет киргизиңер жок. Мамлекет асынан мыйзам долбоор кирип аткандан кийин силер эмнеден коркосуңар? Тем более баарын айтып атасыңар, мактанып атасыңар буякта, кыйкырып атасыңар. Ой, биз болсок Баткен согуш чечилбейт эле, жардам берилбейт эле деп туруп. Биз мындай жакшы иштеп атабыз деп, силерди эч ким сындаган жок. Кудайга шүкүр, рахмат силерге иштеп аткандар үчүн. Бирок бул мыйзам долбоору Конституцияны бузгандарга, мыйзам бузгандарга, уставны бузгандарга, ушуларга тиешелүү. Бир кумалак, бир карымайды бузат дегендей, чиритет дегендей. Араңарда бар андай эле жок дейсиңерби? Жана гей парадтар ким уюштуруп атат? Эркек үйлөнөт, аял киши турмушка чыгат. Кайненеге чай куйбайм. Ошону ким уюштуруп атат? Мамлекет уюштуруп атабы? Анан мен мамлекет органдарга айтып коеюн деп атам мен. Мен уктум силердин эмеңерди, корсуңарды. 2015 жылы ушу мыйзамды сойгондордун бири юстиция министри Шыкмаматов. Бизде штат жок дейт. Штатты сурагыла, бул мамлекеттин безопасность, коопсуздугуна керек болуп атат бул мыйзам. Иш болсо мына силер регистрация кылып атасыңар өкмөт уюмдарды. Контролдо кылат аларды. Эмне үчүн өзүңөр регистрация кылсаңар, кийин каттоодан баш тартасыңар, качасыңар. Мамлекет берет, анткени мамлекет болбой ушул мыйзамга тиешелүү. Мен дагы бир айтып кетейин. Килеген мамлекеттер бул мыйзам иштеп атат. Жана ПРО-дун ОБС бдипсинин өкүлү айтып атат буякта. Международный право деп туруп, ошо менен чечилсин деп туруп. Көрдүк международный правоңарды. Мына фон дер Ляйн барып туруп, Нетаньяху менен жолугуп Палестинада, Израилде, Палестина менен жолукпай келди. Эмне десем, мен Израилге ишенем, демократия жолу менен международный право менен чечет дейт. Көрдүк Кавровый бомбежкаларды, көрдүк геноцидтерди, фосфор бомбаларды көрдүк. Ушул международный право. Биз да силер үчүн Кыргызстан үчүн болуп атабыз азыр. Тек койгула, Кыргызстан өз жолу менен өнүгүп атат. Биз өзүбүздү коргошубуз керек. Биз чоң мамлекет эмеспиз. Биз аскерибиз болгон айтып 12 000 аскерибиз. Кудайга шүкүр, азыр бийлик күчөйтүп атат армиябызды. Тажикстанга биз жооп бере албадык. Өзүңөр билесиз, канча адамдар өлүп кетти, кирип келди Кыргызстанга чейин бир нече жолу акыркы жылдары. Жооп бере албайт атабыз кичинекей мамлекетке. Бuyakta өздөрү кабыл алып алып туруп, Америка, Россия башка бизге тыюу салып атат. Венгрияны айтып кетти ОБС мүчөлөрү жана башкалары. Урматтуу биринчи ОБС силерди сыйлайм. Мен туңуш катчы омбудсмен болгондо мага чоң жардам бергенсиңер. Силер жардам бербесиңер, омбудсмен иштебейт эле. Мамлекет акча бербей койгон ушул Акаев. 4 миллион сом берип башка бербей койгон. Ушу ОБС биринчи жардам берген. Бирок силер да азыр чындыктан качып атпайсыңар. Украина баш тартты, Венгрия баш тартты деп. Силер аларды Евросоюз кирсеңер, ушуну жок кылып ушу мыйзам деп талап коюп атпайсыңарбы? Ал ошон үчүн жок кылып атпайбы? Ал өлкөлөрдө ушу мыйзам жок жерден чыккан жок да. Кечирип коесуңар. Мен ушу эмоция алдырбайын дедим эле. Но кымбаттуу кыргызстандыктар, мен силерге кайрылгым келип атат. Урматтуу депутаттар, шайланып атканда эми биз депутат болгонбуз, баары жакшы сөздү, жакшы бааларды бергенбиз шайлоочуларга. Бул мыйзам өзүңөр терең ойлонуп көргүлө. Жок жерден чыккан жок.
ертең башыбызда бір бәле болса, мына Россия Украина соғышты көріп отырмыз. Кім жардам береді бізге? Жақсы Украина НАТО бияқ келеді деп жардам беріп жатады, башқа өлкелер. А бізге кім жардам береді Қырғызстанға? Ойлап көргілеші. Өзізге жардам берішіміз керек. Ошол жардамның бірі, ушул мыйзам долбоору. Мен сізден сұрағаны тілем, жогорку кеңештин урматтуу депутаттары, комитет урматтуу төрайымы Чолпон карындашым. Барыңарды жакшы көрөм мен, Алла ыраазычылыгы үчүн. Но Кыргызстаныбызды ойлойлу биякта. Бизди ким эмне дейт, чет өлкөнө эмне дейт, баланча эл аралык уюм эмне дейт, же өкмөт уюмда кыйкырып салабы бизге деп коркпой анан. Эртең Кыргызстанды жоготуп алсак, биз кантип актанабыз? Кантип актанабыз? Кийинки муңга. Эки жолу ушу мыйзамды алып келгенде эле бүт баары чогулуп алышат. Өткөрбөйсүз. Эмнеден коркосуңар? Мыкты иштеп атсыңар, биякта отчетуңарды уктукташ, биякта келип отчет берип атасыңар. Иштей бергиле, силерге эч ким тийишкен жок. Эмне коркосуңар анда? Коркпойбуз десеңер анда мыйзам өтсүн анда. Эмне коркосуңар мыйзамдан? Бул барыңарга тиешелүү эмес. Ушу мыйзамды өзүнүн уставын бузган өкмөт уюмдарга тиешелүү. Калган 99 жүздөн бүтүн 99 өкмөт уюмдар мыкты иштеп атат. Силер өзүңөр айткандай, бир өкмөткө эмес, элге жардам берип атасыңар. Аны Надир Нармат да жаман деген жок, мен да жаман деген жокмун, депутаттар жаман деген жок. Анда сөз уккан жоксуңар. Түшүндүм. Эл аралык уюмда сүйлөгөндө регламентти кыйкырган жоксуңар бириңер. А биякта өзү жаран сүйлөгөндө регламент